Кыргызстандык жарандар аш той өткөрүүнү жада калса туулган күндөн баштап ар кандай мааракке, майрамдарды белгилөөнү алыста жүрсө дагы унутуп да калтырбайт. Россияда эмгектенип жүргөн мекендештерибиз ири шаарларда кафе, ресторан ачып иштетсе, андай жайларга көбүнчө жаштар баш багат экен. Дал ошондой жайлардан кылмыш аракеттери аныкталган. Кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаев Москвадагы кафенин бириндеги көрүнүшкө күбө болуп келди. Азыр Москва уактысы боюнча түнкү 2 болду. Орусияга иштенгени келген каражат табалы деген мекендештерибиздин түнкү өзүнчө жашоосу дагы бар. Орусиядагы Кыргызстандын ички иштер министрлигинин өкүлдөрү билдиргендей, ушул өңдү түнкү клуб, кафе, ресторандардан ар кандай келишпестиктер жаралып, жат көрүнүштөр катталган. Кыргыздар ачкан кафе бар. Ресторандарда кишинин аягы үзүлбөйт. Өзгөчө түнкүсүн музыка жаңырып, улан кыздар бийге түшүп, чер жазып, эн эркин эс алат. Бөтөн элде жүргөн мекендештер чогулуп, сыр чечип, кубанычтарын бөлүшөт. Булган күнгө келдик. 5 ай болуп келгенмин Москвага. Братан, тартпай эле койсуңбу? Мындай бир классташтын туулган күнү болот, ошого келдик. Билегибиз келсе бийлеп коебуз. Жаштар эс алышат. Ошол эл катары эле бийлеп мисалы жаштарга отуруп кетебиз. Көңүл ачуучу жайларга көбүнесе жаштар агылат. Алар ата-энесине баары жайында деп көңүлүн жайгарат. Бирок айрымдары түнкүсүн кафеге көп каттап, кээ бири адат кылып алган. Металдын эки бети бар дегендей, кылмыштын көбү ушул жерлерде башталат. Ичип чегип алган жердештер ортосунда от тутанып, акырындап чыр-чатакка такалат. Адам өмүрүнө зыян келтирген бир катар кылмыштар да катталган. Уюшкан кылмыш топтору баш бага калып тургандыктан, бир жыл аралыгында кафелерде бир топ оор кылмыштар жасалган. Бир кафеден кыргыздын жарандары атышып кетип, ал жерден бирөөсү каза болуп, үчөө үч жараныбыз ооруканага түшкөн, бирөөсү белгисиз жок болгон. Дагы бир фактыны айтсак, ал жерде травматикалык ок атуучу куралдар колдонулуп, бычак колдонулуп, бирөө бир жараныбыз оор жаракат алган. Россияга иш издеп барган өзбек, тажик жана башка элдин өкүлдөрү шаан шөкөтү жок эле тынч иштеп, тапкан ташыганын жыйнап, ашыкча чыгымдардан оолак жүрөт. Азия улутундагы мигранттар арасынан кыргыздар той топурга жакын экени байкалат. Мунун баары ысырапкорчулук, ашыкча чыгым экени анык. Биздин мигранттарыбыз өзбек тажиктерге караганда той тамашага көбүрөөк акча коротушат. Ошондой көрүнүштөр берки өзбек менен тажиктерде жок да, алар өздөрүнчө аз-аздан болуп жашашат. Деги эле Россияда мекендештерибиз катышкан түрдүү кылмыштар катталып турат. Жакында эле өзүлөрүн патриотпуз деп кыздарды опузалаган уландар кармалган. Мекендештерин карактаган түгөйлөр да колго түштү. Бул тутулгандар кети десек болчудай. Болгон кылмыштын баарына биз физически жетишпейбиз. Ошон үчүн жанагындай резонанс болгон оор, өзгөчө оор кылмыштардын бетин ачуу боюнча мына Россия полициясы менен биргеликте иш алып барабыз. Бизге келип кайрылган биздин жарандар, жабырлануучулар менен бирге барып ошол кайсы аймакта болсо ошол аймактын полициясы менен биргеликте иштерди алып барабыз. Адистер билдиргендей, көбүнчө тиричилик маселесине байланыштуу кылмыштардын саны жогору. Мисалы, жумушсуз калгандар, айласы кеткенде, иши жүрүшүп жаткан мекендештерине кол салып жиберген учурлар арбын. Уланбек Тиканбаев, Эсен Турабыкеев, Коомдук 1-канал, Москва шаары.